Эми маселенин тоо этер жеринен эле баштайлы. Азыр соңку бир 3-4 күндөн бери массалык маалымат каражаттарында анан социалдык түйүндөрдөгү жандуу талкуу бул жогорку кеңештеги коалиция таркайт деген пикирлер болуп атат да. Биз айрым эл өкүлдөрү менен байланышканыбызда жокко чыгарганы жок, бирок комментарий берүүдөн дагы карманып турушат. Бул эмнеге барып такалышы мүмкүн? Деги эле коалиция таркайт деген сөздөрү сиздер деле угуп атсаңыздар керек. Эми рахмат, бул сөздү сиздерден угуп атабыз, журналисттерден. Анан жана сиз айткан социалдык тармактардан угуп атабыз. Бул эми турган катардагы иш, коалиция түбөлүккө түзүлбөйт. Ал коалиция мезгил келгенде максатына жеткенде же кээ бир учурда башка себепке байланыштуу коалиция ыдырайт. Бул отурган болуп жүргөн нерсе да. Ошондуктан бул сөздүн негизи бар. Айрыкча акыркы бир партиянын съезди өтүп, жаңы жетекчи шайлап, ал жетекчи мен саясаттан кетпеймин, мындан ары азыркы шайланган президентке буйрук берем, тапшырма берем, көзөмөлдөйм дегенден кийин сөзсүз жогорку кеңештеги кандай бир өзүнүн мамилесин көрсөтөт да. Мен ойлоп атам, буга негиз бар. Ал эми канчалык ишке ашат, муну айтыш кичине эртерээк болуп атат. Бирок сүйлөшүүлөр жүрүп атат менин угушум боюнча. Бул жерде терең объективдүү, сиз айткандай, башка саясий күчтөрдүн деле кызыкчылыктары бар. Мисалы үчүн бүгүн 6 фракция болсо жогорку кеңеште, 3 тең оппозицияга жөнөтүлгөн болчу. Баары эле оппозицияга барабыз деген ой болгон эмес, бирок эмнегедир ушундай болуп калды. Аларды мажбурлап калтырган беле. Мажбурлап эмес, аларды чакырып эле коюшкан да. Башпайбай. Сүйлөшүүгө чакырылышкан эмес э башында. Анан ошондуктан коалицияда бүгүн азыр 3 фракция келип атат. Ал эми баары тең фракция бирдей ыраазы эмес. Себеби көпчүлүк башкарган партия баарын башкарып атат, өкмөт башчысынан баштап баары эле өзүнүн кызматкерлерин коюп атат. Ошондуктан буга негиз бар. Анан мына акыркы күндөрү, акыркы айларда бүгүнкү өкмөттүн ишмердүүлүгү канааттандырылган эмес деген пикирлер күчөп баратат. Ошондуктан эки жолу бар өкмөттөн мисалы үчүн кызматтан бошотуш үчүн. Бул биринчи ишенбестик көрсөтүү, экинчиси бул коалиция ыдырагандан кийин өкмөт автомат түрүндө отставка кетет. Бул биздин акыркы 6 жылдын ичинде болгон, бир топ жолу болгон. Ушул өкмөт башчысыны кетире албаганда же кетип мындай жакшылык менен кетеребиз дегенде коалицияны өзгөртө коюп өкмөт башчы орто жерде калып кетет. Анан кайра жаңы команда түзүлөт да. Ошол максаттар болушу мүмкүн. Анан сиз айткандай сөзсүз ар кандай саясий күчтөр кызыкканы бар. Мисалы үчүн бүгүнкү күндө эки өкмөттүн ишмердүүлүгү нааразы болгондор бир топ киши болуп атат да. Ошондуктан жарандарыбыз бар. Ошого балким ушул аткаруу бийликтин жетекчилерин алмаштырган максаты эле болушу мүмкүн. Бирок негизги биз бүгүнкү күндө парламенттик республика деп айткандан кийин биз парламенттик өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүздү толук пайдаланганга шарт түзгөнгө мүмкүнчүлүк келип калды деп атам да мен азыр. Мына жогорку кеңеште биз коомчулук үчүн дагы айта кетели, көпчүлүк коалицияны КСДП, Бирбол анан Кыргызстан фракциялары түзөт. КСДПда 38, Бирболдо 12, ал эми Кыргызстанда 18 депутат экен да. Анан булардын ушу коалициянын бузулуп чыгып кетиши, мисалы азыр көпчүлүктө ошо сөз жүрүп атат, Бирбол фракциядан чыгат экен, алар үчүн бул чечимди кабыл алуу жаңы кабыл алынган баш мыйзам боюнча мындай жеңилирээк жүрөт депчи. Анда Бирболдун ушул көпчүлүк фракциядагы депутаттар мисалы бийликтин саясатын колдоп жүрүшөт да, алардын кандай максаты болушу мүмкүн деген дагы суроо жаралбай койбойт экен. Эми бүгүн Бирболду айткан себеби алар 12, а бул жерде фракция коалициядан чыгыш үчүн 3-2 болуш керек, бул деген 8 депутат менен алар ар бир ошол коалициянын мүчөсү кол коюп бергенден кийин гана ошол токтом күчүнө кирет да. Ошондуктан 8 депутат керек. Ошол эсептен Бирболду айтып атышы мүмкүн да. Эми биз баягы азчылыкка киребиз. Негизи көпчүлүк коалициянын ичинде дагы Искак Абсаматович айткандай көп билинбеген нааразычылыктар бар. Ошол эле бир фракция, бир партиянын өкүлдөрү ушул өкмөттү түзүүдө эмес, бүт даже региондордогу ушул өкмөттүн өкүлү, мурункуча айтканда губернаторлорду дагы өзүлөрүнөн шайлап алган деп коюп алган. Ал түгүл айыл өкмөтүнө чейин ээлешкен деген пикир айтып жүрбөйбү? Айтылып жүрөт да. Ошондуктан кандайдыр бир коом болгондон кийин, өзгөчө демократия болгондон кийин бул талаш тартыш, ар бир пикир болот экен да. Эми менин оюмча негизинен
бүгүнкү өкмөттүн иштеп атканына көпчүлүгү нааразы болсо колдогондор деле бар. Жакшы иштеп атат, эми жаш өкмөт башчы составында анчанын жаксаганы болбосо жакшы эле деп. Мына мен деле ондон ашык премьер-министрди шайлаган катыштым. Ошолордун тыңдарынын бирөөсү мындан начарлар деле иштеген. Бирок ушундай мезгилде мен коллегам айткандай баягы башка бир топ күчтөр кошулуп баягы өзүлөрүнүн өч алуу же болбосо ушундай мезгилде аралашып калайлы деп туура эмес пикирлерди кошуп койгонда болот экен да. Биз ошондон мындай алыс болсок, негизи жылышыбыз туура эле жакта, бирок өзгөчө ушул өткөн мезгилдерде эгерде эки лидердин пикири келишпей калса башка адамдардын кошулуп муну күчөтүп жүргөнү биздин Кыргызстан эли үчүн мындай жакшы жардам бербейт да, биз эми туура жолго түшүп келеаткан өлкө катары. Бирок кечээ бир бол фракциясынан депутат Улукбек Урмонов мырзага кайрылганыбызда ал айтып атат, көпчүлүк коалициянын таркашына оппозициялык фракциядагы депутаттар абдан кызыктар болуп атат депчи. Демек оппозициядагы фракциялар булар өнүгүү прогресс, кыргыз ата мекен жана республика ата журт болуп атпайбы? Негизи мындай да, Кыргызстанда эле эмес бул оппозициялык депутаттардын тарткан кызыктары, бул баардык өлкөлөр дүйнөдө ошол биринчи эле максаты тезирээк таркатыш. Бул күнүмдүк нерсе. Туруктуу коалициянын иштешине мындай жолтоо болгусу келип турабы дайыма? Ар дайым баягы кайчы пикирлерди, каршы пикирлерди айтып алардын таркашына аракет кылып турат. Исак мырза, сиздин оюңуз? Эми бул бийликке күрөштүн табигаты ушундай. Эгерде бир топ башка топту оппозицияга жөнөтүп койсо, андан кийин ага эчтеке шарт түзүп бербесе, ар бир партия күрөшкө чыкканда кандай бир максат менен чыккан, биз кызматты алабыз, кызмат ордундарын алабыз, ушуну жетектеп туруп өзүбүздүн айткан ойлорубузду ишке ашырабыз деген аракет менен чыгат да. Ал эми четте коюп койсо, алар сөзсүз ушу коалиция ыдыраганга кызыкчылыгы бар, жаңы коалиция түзгөндө. Андан жалпы коомчулукта, мен ачык эле айтайын, жалпы коомчулукта бир партиянын басымдыгы токтотуш керек да уже. Ачык эле түшүндүрүп атат. Ошол эле партиянын ичинде нааразы болгондорду мен бир топ кесиптештеримди билем. Барган сайын депутаттардын, жалпы депутаттардын деңгээли төмөндөп баратат. Ачык айтыш керек да. Төмөндөп баратат кандай маанайда? Биз мыйзам чыгаруу, мыйзам чыгарган мыйзамды көзөмөл милдетибизди аткарылбай атабыз. Биз көбүрөөк жанагы чарбачылык жумуштарга келип кетип атабыз. Көбүрөөк жөнөкөй маселе айтып атабыз да. Ошентип мен кесиптешим айткандай, биз элибизди эле көндүрүп коюпбуз. Ал эми эгерде мына сиз айткан парламентте таркатыш, биринчиден андай мүмкүнчүлүк жок. Күчкө салып эле колунан кайрып кууп жибербесе эле башка мүмкүнчүлүк жок. Ким күчкө салышы мүмкүн? Эми билбейм, уюштурган адамдар. Бүгүн ага кубалай турган каалоочулар толгон токой. Мына анча мынча мурунку президентибизди айтып калат, башкалар да айтып калат, ушул парламент керекпи, керек эмеспи. Эми алар шайлаган эмес, алар тагдырыбызды чечпеш керек да. Эми эки жарым жыл калды, эки жылга жакын ашыгыраак калды. Кийинки шайлоого партиялар даярдаш керек, башка жол жок. Жогорку кеңеште эгерде коалиция таркай турган болсо, спикердин тагдыры кандай чечилиши мүмкүн деп кайрылган. Эми конституцияда өзгөртүү киргизилген болчу, эгерде коалиция көпчүлүк статустун жоготкондон кийин, ыдыргандан кийин спикер деле кайрадан шайлоодон өтүш керек деген талап бар да. Убакыт биркелип калды. Бул таң кала турган эчтеке жок, бири бирине тоскоолдук болбойт, анан ашыктык да болбойт. Сайдулла мырза, эми коалициянын таркашы өкмөт сразу отставкага кетирет да. Ошондуктан бул мындай болуп жүргөн нерсе да. Ал бүгүн мисалы отставка, мисалы коалиция таркап кетсе өкмөттүн отчету улабы, угулбай эле да, ага чейин эле таркап өкмөт кетиши мүмкүн? Жок, коалиция таркап кетсе анда угулбай калат да, анда ага жетпей калат. Отчет кабыл алынбай калган болот. Жок, отчетту кабыл алат, бирок жаңы премьер министр айтат да, анан бизге бирдеме суроо берсек, мен анда иштеген эмесмин деп айтат да. Демек коалициянын таркашы менен өкмөттүн тагдыры дагы чечилип калышы мүмкүн экен да. Кийинки дагы бир жагдай, мисалы коалиция тарап анан өкмөттү отставкага кетирип, ошол эле көпчүлүк коалиция кайрадан калып калуусу мүмкүнбү? Ушундай дагы вариант болобу? Негизи күч аларда азыр. Эгер бири бири менен келишими туура болсо, калып калганга чоң мүмкүнчүлүгү бар.
Анткени бул суроону бергеним КСДПнын ичинде деле айрым депутаттар өкмөттүн ишине ичи чыкпай жүрбөй, аны ачык маалымат каражаттарына билдире баштады да. Анан эгерде жаңы коалиция таркай турган болсо, кийинки коалиция кандай конфигурацияда түзүлүшү мүмкүн? Ошол эле өнүгүү прогресстин же ата мекендин позициясы кандай азыра биле алабызбы? Эми биз бүгүн фракциянын лидерлери эмеспиз. Бирок сиздер ар бириңиздердин оюңуздар бар да, импровизация. Өзүм жеке пикиримди айта алам. Кыргызстан коммунисттер партиясынын жетекчиси катары айтат элем. Эгерде калыстык үчүн 6 фракция сүйлөшүп туруп, СДПК фракцияны оппозицияга калтырып койсо, ошондо чоң сыноодон шайлоого чейин өтмөк. Эгерде оппозиция татыктуу иштеп туруп, чоң көйгөйлөрдү көтөрүп, элдин алдына жакшы чыгарса, анда 2020 жылы ийгилике жетет. Ошондой вариант болсо, менимче туура болмок эле да. Сайдулла мырза, эми негизи кандай биригишин, кантип чечилишин бүгүн айтыш кыйын да. Себеби депутаттар ар бир фракцияда нааразы болгон, колдогон да бар, сиз айткандайчы, ошондо СДПКдан да айтып өттүңүз. Ал эми биз өнүгүү же ата мекен деп сурасаңыз, баардык фракция же болбосо депутаттар ошол көпчүлүккө киргенге ар дайым ынтызар болот. Себеби өзүнүн баягы айткан сөздөрүн, программаларын иш жүзүнө ашырыш үчүн. Ал эми ал жерге мүмкүнчүлүк болобу, болбойбу, аны алдыда көрсөтөт да. А негизи ошол көпчүлүккө кирип иштегенге баардык фракциялар даяр. Искак Абдраматович айткандай көбүнчө чакырбай коет. Эми бүгүнкү күндө өнүгүүнүн акыбалы да бир топ биздикиндей эле окшош болуп калды. Ата мекен менен өнүгүүдө мүмкүнчүлүк бир топ азыраак болушу мүмкүн. Кай жагынан азыраак болушу мүмкүн? Эми бизде билесиз, 3 депутатка иш козголгон. Ата мекен дегенде баягы көпчүлүктүн өзгөчө ошол башкаргандардын аллергиясы кээде пайда болуп калат. Ал эми өнүгүүдө дагы кечеги шайлоодо анга чейин бир топ карама каршы пикирлер болуп калган, ошондуктан эки фракциянын мүмкүнчүлүгү азыраак дегенден ошондой. Анын үстүнө өнүгүү фракциясында дагы айрым депутаттар мындай бийликке жакын ыктап жүргөн депутаттар бар да, туурабы? Анан бул жерде дагы бир суроо туулат. Исхак мырза, сиз айтып өттүңүз, мисалы КСДП фракциясы баягы мындай оппозицияда калса депчи, азыр чыны менен эле экс-президент Алмазбек Атамбаев менен азыркы АЖОнун ортосундагы мамиледен улам КСДП фракциядагы, партиядагы мындай оппозициялык күчтүү бир блокту түзүп кете алабы? Жок, түзө албайт. Эмне үчүн? Түпкү тамыр менен бийликтин партиясы эч качан оппозиция боло албайт. Себеби алар көпчүлүк учурда ошол кызматта иштеп жаткан жетекчинин партиясына кирип туруп, ошол шефке кызмат кылып атат да. Эгерде ал шефи кетип калса, биз тарыхыбызда көп жолу болгон. Лидери Алмазбек Атамбаев болуп атпайбыз. Бийликтен четтеп калса, ишенге эле жарымынан көбүрөөк кетип калат башка партияга. Бул турган иш. КПСС'тен баштап, КПСС'тен кийин Ак жол болгон, Алга болгон, Алгадан кийин Ак жол болгон. Анан көп жигиттерибиз, ушу СДПКда жүргөн жигиттерибиз, кыздарыбыз ошол партияларда аракет кылып жүрүшкөн. Ошондон бул корко турган, мындай таң кала турган эчтеке жок. Эгерде Алмаз Шаршеновдун жеке ошол кишинин колдоочулары азайат, албетте азайат. Анан ал оппозиция болуш кыйын. Оппозиция болуш бир жагынан кыйын, бир жагынан жеңил. Жеңил сын пикирди айта бересиң, кыйын элге жеткиришиң керек аны. Ал эми бүгүнкү күндө Сайдулла Камболович айткандай, СДПКнын структурасында партиядабыз деген жетекчилер толгондук кой Кыргызстанда. Эми баары эле мындай иштеп берет деп айта албайм партияга. Президентке иштейт. Анан кийин мен тактап коеюн, бул жерде сиз айтып атасыз, эки президенттин, экс президент менен жаңы президенттин ортосунда терешелер. Мен башкача айтат элем. Азыркы шайланган иштеп жаткан президент тарабынан бир да сөз мурунку президент тарабынан айтылган болгон эмес. Бул Алмаз Шаршенович эмоцияга берилип ашыкча сүйлөп койгондук бар. Ошондуктан бул жерде терешер деп айта албайм, нааразычылык бир тарап болуп атат да. Ошондуктан мен буга кошулуп айтам, бул эмоцияга берилбеш керек. Ушундай деңгээлде саясатчылар бир аз өзүнө, оозуна карап сүйлөгөндө жакшы болмок.